Президент Садыр Жапаров өлкөдө аккредитацияланган бир катар чет мамлекеттердин атайын жана ыйгарымдуу укуктуу элчилеринен ишеним грамоталарын кабыл алды. Салтанаттуу азем чет элдик дипломатиялык миссияларынын башчылары жана ардак королдун учурашуусу менен башталды. Андан соң элчилер президент Садыр Жапаровко ишеним грамоталарын тапшырышты. Мамлекет башчысы элчилерди Кыргыз Республикасындагы дипломатиялык ишмердүүлүгүнүн расмий башталышы менен куттуктап, жооптуу кызматында албан-албан ийгиликтерди каалады. Мамлекет башчысы алардын ишмердүүлүгү мамлекеттер аралык мамилелер менен кызматташтыкты чиңдөө жана өнүктүрүүдө оң натыйжаларды берерине ишенимин билдирди. Президент дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн жетекчилерин мамлекеттик органдар менен кыргыз элинин колдоосуна, жакшы мамилесине ишеним артса болорун билдирди. Ишеним грамоталарын төмөнкү элчилер алышты. Германия Федеративдүү Республикасынын элчиси Габриэла Гелел, Албания Республикасынын элчиси Кастриот Роба, Мексика Кошмо Штаттарынын элчиси Гильермо Алехандро, Пуэнто Ардарике, Мавритания Ислам Республикасынын элчиси Сейд Ахмед Эль Бекая Хамаде, Норвегия Корольдугунун элчиси Джон Микал Квистат, Таиланд Корольдугунун элчиси Чачаван Сакорнсин, Латвия Республикасынын элчиси Ирина Мангуля, Эфиопия Федеративдүү Демократиялык Республикасынын элчиси Адем Махамед Махмуд, Йемен Республикасынын элчиси Мухаммед Матахар Алашаби, Италия Республикасынын элчиси Марко Альберти, Бельгия Корольдугунун элчиси Анри Вантигем, Босния Республикасы жана Герцеговина элчиси Джелько Самаджия, Гана Республикасынын элчиси Эрик Овусу Буатенг, Румыниянын элчиси Мадалена Лупо, Эстон Республикасынын элчиси Томас Тирс, Доминикан Республикасынын элчиси Франк Ханс Даненберг Кастилианус, Канаданын элчиси Алан Хэмсон, Түндүк Македония Республикасынын элчиси Сали Лимане, Испания Королдугунун элчиси Хорхе Урбиола Лопес де Монтенегро, Грек Республикасынын элчиси Эфталия Какиополу жана Бириккен Араб Эмиратынын элчиси Мухаммед Саид Мухаммед Аль-Арике тапшырды.